Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн назарыңыздарда мынакей сүрсүгөн кунаажындын эти. Бир айдан ашык сүрсүп турат бул жерде кунаажындын эти. Үстү жагында тайдын эти, жаш тайдын эти, астыңкы, арткы сан жиликтин эттери турат. Булар да бир айдан ашык сүрсүп, сонун болуп, даамына келип калган кези. Бул жерде болсо койдун эттери. Могу үстүн катарында мынакей төш, карчыга, тыштык кабыргалар, мынакей куйрук. Алдында болсо бул жерде бир койдун толук эти, 12 жилиги, мынакей карчыга, куймулчак, төш, бүт аркасына чейин турат. Бул жерде жаш койдун эти бир айдан ашык сүрсүп калды дагы, сонун болуп, даамына келип. Бизде эттердин баардыгы ветеринардык текшерүүдөн өткүзүлгөн, тийиштүү кагаздары бар. Алуучулар болсо, көрсөтөбүз. Алуучуларга эгерде көп алса, Бишкек шаарына жеткирүүнү уюштуруп беребиз. Андан тышкары башка мамлекеттерге дагы жардам беребиз жеткирүүнү. Дарегибиз Сокулук айылы. Телефон аркылуу байланышсаңыздар, толук дарегибизди беребиз, кайсы жерде экенин. Баалары тууралуу айта турган болсок, баалары 1000ден 1100гө чейин болот. Кыскача ушундай маалымат, туугандар. Кыштын күнү, кыш чилдеде сүрсүгөн эт жеп десеңиздер, биз менен байланышыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча сак саламатта болуңуздар.